Саламатсыңарбы? Биз дагы банкоматка келдик. Буквально мурдакы күнү Испаниядан, эс алуудан келгенбиз. Бүгүн 23-сентябрь. Каталог бүткөндө келгенбиз, бир неделя ойноп келдик. Көрөлүчү, канча акча түштү экен. Тартып калыптыр, эң жакшы болуп калган. Операторум. Так, запрос остатка на экране. Биз өткөн 21 күн мурда биз обнулить эткенбиз, 115 000 акча бар экен. Азыр 115 000ди снимать этебиз. Так, выдача наличных. Так, да. Кечээ эле аякта майкачан, футболкачан жүрдүк эле бүгүн. Ооба, кечээ эле майка, футболкачан жүргөн, шортачан жүргөнбүз. Шляпаларды кийип алып, чоң солнцезащитный очкилер менен бир неделя ойноп келсек, бизге компания доход төлөп атат, зарплата төлөп атат. Карточканы обнулить эттик, 21 күндөн кийин дагы акча снимать этебиз. Мынакей, 115 000 акча. Эгер ушундай акчаларды зарабатывать этем десеңер, 21 күн сайын алынып аткан акчалар бар. 21 күн сайын ушундай акча зарабатывать этем деген болсоңор, анда менин WhatsApp номериме жазгыла, мен обязательно силер менен байланышам. Менин WhatsApp номерим 89296610796. Сөзсүз мен силер менен байланышам. Мен ушундай акчаларды зарабатывать этем. Саякаттап жүрүп дагы ушундай акчалар чыгып атат мага. Мен ушундай акчаларды зарабатывать эткенди үйрөтө алам. Пока, пока.